Сахнанын босогосуна 2009 жылы кадам таштап кирген, өзүнүн музыкалык билими жок болсо да таланты менен ар бир ырык көрөрмандын жүрөгүнөн түнөк тапкан жаш ырчыларыбыздын бири Арсен. Анын биринчи жолку шоу-кесүү концерти Токтоболот Абдымомунов атындагы Кыргыз улуттук драма театрында болуп өттү. Концерт демейдеги биз көрүп жүрчү концерттерден айырмаланып турду. Себеби музыкалык аспаптардын коштоосу менен ырларын жандуу аткарып, сахнада так секирип, өзүн ушунчалык эркин сезип жатты. Арсендин тушоокесүү концертине сахналаш достору да ырдашып, куттуктоо сөздөрүн айтышты. Жаңы толкун эл аралык сынагында Айбек Замирбеков менен бирге аткарган «Чувство мои» аттуу ыры бул концерттик кечеде да элдин купулуна толуп, кол жабууга арзыды. Ырчыны куттуктап сахналаш достору Омар, Иса Өмүркулов жагымдуу ырларын тартуулашса, Версус тобунун Кымчабел сулуулары чимирле бийлеп залды шанга бөлөштү. Концертти шоумен Эрмек Нурбаев алып барып, ырчыларды тамашага да салып жатты. Репертуарындагы 11 ырынын ар бирин жогорку деңгээлде жандуу үн менен аткарды. Жада калса көрүүчүлөрдү бийге тартуучу чет тилдеги ырларды да ырдабай койгон жок. Арсен, бир суроо. Ар бир кыргыздын жигити, мырзасы өзүнүн жакшы бир нерселерди бишкек да жашадычы. Жети атасын ойлойт. Арсен бул жолдо бирге жок, бирок балким айтып берсеңиз. Айткыр Иван, Федор. Бакир, Таштан, Жүнөк, Табылды, Тагатай, Алар Ушматай, Ишимбек. Алсам айтып отурам да. Ойлоп чыгарган жокпуз. Эшимбек чоң атасы, жетинчи атасы Эшимбек. Эшимбек чоң жети жолу чоң атасы. Концерттин аягында залды шанга бөлөгөн ырларды баштан аяк коштоп турган музыканттарды тааныштырып, музыканын ыргагына жараша бийлеп, кубанышы койнуна батпай секирип да жатты. Сахналаш достору Арсендин өткөргөн жеке концерттин жогорку деңгээлде өткөндүгүн жана бул кыргыз сахнасында биринчи жолу өткөрүлүп жаткандыгын жашырышкан жок. Менин оюмча бүгүнкү концерт эң жогорку деңгээлде өттү. Себепкенде Арсендин даярдыгы абдан чоң болчу. Буга ушул бүгүнкү концертке көптөн бери даярданып келген. Концерт өзү рок жана кээ бир жактан латино стилинде өттү. Албетте Арсенге кааларым бүгүнкү дебюттук концерти тушоосуз кезилди. Ушу тушоосу кезилип, мындан ары жыгылбай
Кулабай, жакшы чуркап кетишине чын жүрөктөн тилектешмин. Биз күткөн жылдын эң мыкты концерти болду. Мен оюмча Арсен досубузга эң биринчи ийгиликтерди каалайм. Мен оюмча биринчи эле жеке тушо концерти ушундай өтүп атса, алдыда дагы мыкты-мыкты деңгээлдеги ырлар жана ушундай концерттерди коюп атыш керек. Концертке келген элдердин көпчүлүгүн жаштар түздү. Аларда Арсендин чыгармачылыгын баалашып, жогорку бааларды беришти. Концерт жактын сиздер? Жакты, ооба, жакты. Эмнеси менен жакты сиздер? Эмне? Чисто эң биринчи эле өзү үнү менен ырларын жакты без фонограмма. Кайсыны жакты өзүчө? Эме экөө Арсен. Арсен. Көп эле ырдар жакты, бирок өзгөчө жана Хау Алон деген эки ырдаш болду. Ошол башка өтө жакты да. Атыңыз ким? У меня настроение супер, так как концерт был очень суперский, на высшем уровне. Я рад, что концерт такого уровня уже у нас проводится. Вообще концерт суперский, позитивный. Жанды мен менен койгон музыка эме да концерттен кийин албетте бүгүнкү болгон, эртеден берки болгон маселелерди, проблеманын баарын унутуп. Жакшы, аябай жакшы. Концерт жакты сизге? Жакты, аябай жакшы. Эмнеси менен жакты? Башка ырчылардан эмнеси менен айырмаланып турду? Жанды үнү менен. Патриоттук ырлары менен ошондой эле эң таланттуу жаштардан. Концерт жакты? Да, эмнеси менен жакты? Ырлары менен жакшы баары. Сизге кайсы өзгөчө жакты? Сейва песня ырларын баары жакты. Башка ырчылардан айырмаланып турду концерт? Ооба, аябай. Эмнеси менен? Оригинал. Ал эми концерттин күнөөкөрү Арсен өткөн иш чарасына канааттанып жаткандыгы жана ага 2 ай бою даярданганын айтып, кубанычын тең бөлүштү. Мен ишенгем ушундай деңгээлде өтөрүнө. Бирок мен оюман дагы ашып кетти бул нерселер. Абдан кубанычтамын, ушундай бизде угармандарыбыз бар экен, ырларымды сыйлаган, мени сыйлаган. Кудай буйрса мен жакшы мындай кандай десем позитивдүү энергияга көп толуп алдым. Буйрса алдыда жакшы гана жаңылыктар менен элдерди дагы бундан да жакшы концертти бергенге аракет кылабыз. Канча убакыт даярданган ушул концертке? Концертке даярданганыбызга бир 2 айдан ашып кетти да. Биз башында башка чара кылайлы дегенбиз, анан кайра башка жактан тартабыз деп кичине технический жактан, акча жактан да кичине тартылыш болуп калды. Жакшыны жакшы дебегендечи, чынында концерт жогорку деңгээлде өттү десем, көргөндөр мага кошулар. Уюштуруу жагы, Арсендин даярдыгы, сахнада ырдаганы, бийлегени, жандуу аткарганы, ошол жерде эл менен, көрүүчү менен диалог түзүп, купулга толчу концерт болду. Арсен муну менен мактанып кетпей, кийинки концерттин мындан да жогорку деңгээлде өткөрөт деген терең ишенимдебиз. Чувства мои.